Ажылык жана умраны дагы барганда Аллах кабыл кылат, иншаллах, деген бекем үмүттө жасаш керек ар бир амалды. Олиялардын бири ажылыкка барып, Арафада, ажылыктын эң чоң парыздарынан бири Арафа, 9-зилхиджада Арафада болуу, Арафа тоосунун айланасында. Ошол жерде дуа кылып жатып, кичине көзү илинип уктап калат. Эки периште келип сүйлөшүп жаткан болот. Бирөөсү сурайт: «Бүгүн ажылыкка, быйыл ажылыкка канча киши келди?» — десе, 500 000 адам келди. Мурда доорду самолет жок эле, элдер жөө төө менен барышат эле. 500 000 адам келди деди. Анан экинчиси сурады: «Ошолордон канча кишинин ажылыгы кабыл болду?» — десе, айтты: «Эки кишинин ажылыгы кабыл болду», — деди. Ошол эки периштенин сүйлөшкөнүн угуп, көзү ачылып ойгонуп кетти дагы, кыжалат боло баштады. Эми биринчиси: «Я Аллах, 500 000 адамдан эки эле адамдын ажылыгы кабыл болсо, калган 499 998 адамдыкы эмне болот?» Бир ой. Экинчиси: «Ошол эки адамдын ичинде мен бармынбы же жокмунбу?» Эки кыжалатчылыкка батты. Арафадан соң Муздалифага келет. Муздалифага келип, кайра дуа кылып жатып, кичине көзү илинип кетип, жанакы эки периштени көрдү. Эки периште кайра сүйлөшүп жатат. Бири айтты: «Анда калган адамдардын ажылыгы эмне болот?» — десе, айтты: «Аллах Таала ошол эки кишинин берекетинен калган баардыгынын ажылыгын кабыл кылды», — деди. Ошого барганда Аллах кабыл кылат, иншалла, биздин ажылыгыбызды ушул жакшы ажекелердин себебинен кабыл кылат деген жакшы үмүттө ажылык кылыш керек.